Бүткүл дүйнөлүк адам сатуу менен күрөшүү күнүнө карата Кыргызстанда жарыяланган 100 күндүк кампаниясы жыйынтыкталды. Иш-чара адамдарды саудалоодон жапа чеккендердин укуктарын коргоо жана укуктук билимин жогорулатууга багытталган. 100 күндүктүн алкагында жүргүзүлгөн рейдтин жүрүшүндө адам сатуу боюнча 2 факт аныкталган. Криминалдык милициянын башкармалыгынын башчысы Марлис Жумабаевдин айтымында, жыл башынан бери өлкө аймагында 8 факт катталып, мунун 6-сы сотко чейинки өндүрүшкө алынды. Кулчулукка кабылгандардын көпчүлүгү сабатсыздыктын жана түшүнбөстүктүн кезепетинен жардам алууну түшүнбөй, ишенбестик менен кара шаарын кошумчалады. Мамлекеттик органдардын тарабынан эле эмес, ошондой эле уюлдук эме эл аралык органдар тарабынан, ошондой эле жарандар тарабынан кандай жардамдар берилет, кандай бири-бирине которулуп, ички иштер органдары мисалы иштерин кылмыш иштерин козгоптур, ошонун негизинде жабырлануучулар медициналык же укуктук же социалдык бир жардамдарга муктаж болсо, ошол органдарга тараптарына жиберип эметет. Бул 100 күндүк кампаниянын ичинде биз ошондой эле агитационный материалдарды аябай көп уюштурдук.